Мына куда болуп атабыз. Биринчи чоңдормун. Кудалыгыңыз кут болсун, 1000 жылдык болсун, балдар бактылуу болсун, бактылуу таалайлуу болсун. Эме, баягы мынакей кудаңар президент, кудагыйыңар мына ошол, жана дагы айттым, ошол балабызды өстүргөн, ушулардын үйүндө чоңойгон, ушулар менен баягы прямой катыша тургандарыңар деп ушуларга таандык да. Эми азыр ошо жол жобосун жасап, эме кылып койсун, кыргыздын салты боюнча. Силер дагы рахмат, баягы кызыңар менен ошо мындан кызыңар менен биздин уулубуз таанышканда, биз баягы таптакыр башка шартта болчубуз, эми азыр таптакыр башка шартта болуп атабыз. Ошол кудайдын буйругу экен бул. Эми Эки элди бириктирген ошо жаштар да. Ооба, эми баягы алысты жакындаткан кыз деп бекер айтпаса керек. Эми тиги Жалал Абад менен куда болуп калабыз деп биз деле ойлонбоптурбуз. Биз бала кезде тиги Ош десе, Ош таптакыр башка жакта экен деп ойлочубуз, көрсө жакын эле экен. Эми азыр ошол мына эми баягы 1000 жылдык.